Туугандар, ассаламу алейкум. Биздин Нурс автосалонго Пассат келген, өзүңөр билесиңер, туугандар, э. Ойлога кимге машина керек, до конца угуп калат, туугандар. Баасы реальный чыгып барат. Чыгарган жыл 90, мотордун объему, самый главный, 1.8 моно, туугандар. Мотор иштегени зың. Гидрач бар, как положено, туугандар. Мына мотор иштеп аткан угуп атасың, э. На российских номерах. Мына мотор иштеген өзүңөр угуп атасыңар, э. Тып-тынч иштеп атат, туугандар. Эми по кузову өзүңөр көргөндөй, бирок чирип, чирип, прям тешилип кеткен, айрылып калган жерлери жок. Мына поляга самый раз. Ким арзан машина издеп атсаңар, мына сиздер үчүн конкретно бери ачылбай калыптыр. Билесиңер, Пассаттын проблемалары бул ачылбай. Так, төрт дөңгөлөк тең зима, туугандар, көрсөңүздөр болот. Дөңгөлөктөр да конкретный, жирный, жирный экен да. Срочно акча керек дейт, туугандар. Горит, не могу дейт, поляга кимге керек болсо, дагы бир жолу айта кетейин. 90, 1.8 моно, вложение, туугандар, генераторун которуш керек да, по желанию генераторун вообще которуп салыш керек. Болду, азыр аккумулятордун күчү менен от алып атат. А так көрдүңөр мотордун от алышын. Бунун баасы, туугандар, 60 миң сом. Срочно горит. Кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номерине кайрыласыздар. Ассаламу алейкум.